Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı dostlar. Sabahlar olsun lantavuz. Cin cana şeytanlar alamı. Bugün kötünün üçü meseleyiz. Cinlerden cana şeytanlardan adamlarının yegen tamağında, içken içimdiklerinde şerik buluşu. Cana yaşağan yerlerinde, uhtağan yerlerinde çoğu cahtosu. Cana hoşunda isim al. Üy tiriçiliğinde Allah'ın demine şerikteş buluşu. Bu nersege hadisleri de Allah tıklat, cana ahtarlar, sahabalardan gelgen ahtarlar. Oşanın içinden Hudayfa radıyallahu anhudan gelgen hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, şeytan Allah'ın ısımı menen celbegen tamaka tamakta ceyt deyit. Oşol nerse ağadal bulot deyit. Kimde kim emne tamak içpesin, emne içimdik içpesin. Eğer de oşol içerin aslında Allah'tı eskerilbegen bolsa Bismillah deyip anda al tamak cana içimdik emne şeytanga adal bulot cana al cebi çet oşol nersene. İmam Muslim Cabir radıyallahu anhuma'dan gelgen hadiste kavar bilet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem mındaydı baytkandaydı. Eğer de kimde kim üyünü kirerde Allah'ta esti turgan bolsa, üyüge kirerde dualar var. Bul nersen dağı ötöz. Oşol duanı je jok dene bismillah dep kire turgan bolsa, je bolsa je toluk oşol duanı aitsa bismillah Allahumma walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna degen duanı aytıp turup kirse degen manide de. Oşo geminde bismillah dep ayta turgan bolsa anda şeytan aytat deyit özünün kol astındagı şeytandarga bugün sizlerge jata turgan tünöy turgan üyüңөр болбойт деп. Жана ошондой эле киргенден кийин тамак ичердин астында Аллахты эстеп турган болсо бисмиллах деп анда шайтан айтат дейт бүгүн силерге жей турган тамагыңар болбойт деп. Ал эми эгер кимде ким кирердин астында үйүнө кирердин астында Аллахты эстебеген болсо анда шайтан айтат дейт бүгүн түнөй турган үйүң бар деп. Жана тамак ичердин астында Аллахтын ысымы менен ичпей турган болсо тамакты анда шайтан айтат дейт бүгүн силердин жей турган тамагыңар дагы бар деп. Демек ар бир нерсени Аллахтын ысымы менен баштап кеминде бисмиллах деп жана ошол кээ бир көп жерде өзгөчө дуалар келет. Ошо үйгө кирерде чыгарда бүт дуалар ушул нерселерди биз карап келатабыз. Буларды да өтөбүз. Аллах буйруса. Демек кимде ким ошол нерсени кылбай турган болсо, бул нерсенин баардыгында шайтандын үлүшү болот. Шайтанга жардам берген болуп калсын бул нерседе. Демек дайыма Аллахты зээниңде, жүрөгүңдө жана тилиңде унутпай жүрүш керексиң деген бир маани чыгат бул нерседен. Жана ошондой эле кимде ким сол колу менен тамак жей турган болсо, анда эмне шайтанга да тамак берген болот. Айша энебизден келген хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Эгер кимде ким, кимиңер силерден кимиңер болбосун, оң колу менен тамак жесин" дейт. Эгер иче турган болсо, оң колу менен ичсин дейт. Себеп дегенде шайтан эмне? Сол колу менен жеп ичет дейт. Демек бул нерсеге да этибар бериш керек. Оң кол менен дайыма жеш керек. Ошол жеп атып, эгерде оң колуңда бир кашык болуп калабы, чыны болуп калабы, ошондо сол колуңду кээ бирде иштетип бересиң да. Ошол мүмкүн эмес. Ошону коюп туруп, алып жеш керек дайыма. Эгерде сол колу менен жей турган болсоң, ошол маалда шайтанга дагы тамак берген болуп каласың. Ошондой эле маселе ким төшөккө жата турган болсо, шайтан дагы аны менен чогуу жатышы ыктымал. Жабир радиллаху анху риваят кылган хадисте, сахих хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мындай деген: "Бир төшөк ошол эркек үчүн" дейт, киши үчүн дейт. "Бир төшөк анын аялы үчүн. Үчүнчүсү коног үчүн, төртүнчүсү шайтан үчүн" дейт. Шайтанга дейт. Бул маани кайсы маани жатат бул нерседе? Пайгамбарыбыз бул сөзү менен ысрафтан
muhtaçlıktan çıkan dengelde bir demkeni aludan tıyıp atat da. Sebep degende şeytan daima muhtaçlıktan çıkan nerse menen pendege giret. Kajeti jok nerseni aluu menen. Oşon üçün jada kalsa oşol jatkan töşöktü eger kajeti jok bolso anı albagan jakşırak. Sebep degende oşol jön ele turgan töşök, salınıp turgan töşök eğer hiç kim al töşökte jatpay turgan bolso al albette al jerde şeytan önülüşü olup şeytan jatışı ıktımal. Demek bu ısraftan alıs boluğa jana adam balası eğer de muhtaç boluğun ölçüm menen çektelse şeytan hiç kaçan emne joloy albayt. Şeytan daima ısraf boluğun jaktan girip kilet pendege. Oşon üçün bul dünyanın hakikatını düşünüp bul dünya bizge emne üçün berilgenin biz düşünüş kerekpiz. Bir gana emne muhtaçtık dengelde bul dünyadagi nerseler menen biz çektelish kerekpiz. Tamak aş bolobu, kiyim kechek bolobu, üy bolobu oşul nerseni artından düşüp köbөйтүүгө biz hareket кылбаш kerekpiz. Israftan алыс болуп, мисалы үчүн канча үйлөрдө керек жок нерселер бар. Төшөктөр жыйылып турат, кийимдер кийилбеген жыйылып турат. Ошонун баары эгерде жөн эле турган болсо, аны муктаждарга берип туруп, ошону менен сооп алып, кыямат күнү эмне жакшылык амал куржуныңды көбөйтүп алганың сага жакшырак. Себеп дегенде кыямат күнү бул кейи турган күн болот. Ошон үчүн кейибеш үчүн kereği jok, kajeti jok nersenin barın berip muhtaç bolgon nersen menen çektelip kal degen söz. Ошондой эле асарлар да келет. Асар деген ошо сахабалардан, табииндерден келген хабарлар айтылат. Койс ибн Аби Хазим дегенден келет. Ал айтат: "Эгерде кайсы төшөк үйдө салынып турган болсо, жана ошол төшөктө эч ким эгер жатпаса" дейт. Анда эмне дейт? Анда ал жерде шайтан жатат дейт. Мисалы үчүн ошол дайыма бир төшөк салынып турат. Бирок ал жерде эч ким жатпайт. Ушундай болуш мүмкүн. Кээ бирлер көп бөлмөлүү үйлөр болушу мүмкүн. Өздөрү бири 1-2 киши, 3 киши ошол өздөрүнүн бөлмөсүнө жатат. Бөлөк бөлмөлөрүн баардыгында төшөктөр салынып турушу мүмкүн. Же жыйналбашы мүмкүн. Да бул бир маселе. Демек, же жыйнап коюш керек. Же эмне? Же ошол нерселерден чектелип, ал нерсени ал нерсеге беймуктаж болгон жакшыраак деген сөз. Ушул демек бул бүгүнкү сабактан алуучу бир пайдалардан ар бир нерсени колдонордо, ар бир нерсени кыларда Аллахтын ысымын айтып, Аллахты эскерген акыбалда кылыш керек. Эң жакшы ушул шайтандан тосук ушул нерсе. Ар бир нерсени бисмилла, Аллахтын ысымы менен башташ керек. Ошондо шайтан эмне? Шайтандын жолу шайтан жолай албайт. Шайтан качат балким. Ошон үчүн шайтанды алыстата турган бир эң чоң бир себептерден дайыма пенде зикир менен жүрүш керек. Дайыма тили зикир менен шугулданган акыбалда жүрүш керек. Себеп дегенде денеде бир мүчө бар, ал эч качан чарчабайт. Бул кайсы? Бул тил. Ошол тилди дайыма пайдалуу нерсе менен алек кылса, Subhanallah, alhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu akbar. Ушул зикирлерди дайыма тилди машыктырып ушуга көндүрүп койсо, дайыма шайтандан алыс жүрөт. Ошол жерде сабагыбызды токтотуп турабыз. Адаттагындай үйрөнүүчү дуабыз. Бүгүн бир оорулуу кишини зыярат кылуунун фазилетин тууралуу айтып кетсек, фазилети артыкчылыгы тууралуу. Себептегенде көп кишилер бул нерседен кайдыгер болот. Эгер бирөө ооруй турган болсо, аны зыярат кылып барганга мүмкүнчүлүк таппайт. Бирок эгерде ушул себеп эмне үчүн барбайт? Себептегенде ушул жакшылыгын, артыкчылыгын билбеген үчүн көбү ошого көңүл бурушпайт. Бирок эгерде качан киши бир демкенин пайдасын биле турган болсо, албетте ошол нерсеге умтулат. Ошол нерседен оорулуу кишини зыярат кылууну көрүп коюунун бир артыкчылыктарынан хадисте келет. Абу Муса Хасан ибн Алиге, Алинин баласына зыярат кылып келет ооруп атканда. Ошондо келгенде Али Абу Мусага айтат: "Сен зыярат кылганы келдиңби же
мындай эле келдиңби дейт. Мындай айтканда ниеттин сурап атат да. Ниет себеп дегенде эң абзел нерсе. Мусулман үчүн ниет сырткы амалга караганда абзелирек. Ошон үчүн дайыма ниетти оңдогон акыбалда жүрүш керек. Дайыма ниетти күзөтүп жүрүш керек. Себеп дегенде ниет күзөтүүгө муктаж, дайыма алмашып турат. Жүрөктөгү ниет. Ошон үчүн арабтарда жүрөктө колп деген, эмне колп дайыма которулуп туруучу, алмашып туруучу деген маанини берет. Ошол Али Абу Муса айтып атат, ошо зиярат кылган ниетти келдиңби дейт. Ниетиңди оңдоп ал деген маанидечи. Дегенде же мындай эле келдиңби десең, жок, мен зиярат ниетинде келдим дейт. Зиярат кылган келдим дейт. Ошондо Али Абу Муса айтат, эгер зиярат кылып келген болсоң дейт, мен пайгамбарыбыздан мындай деген сөздү уккам дейт. Эгерде киши мусулман бир тууганын зиярат кылып келген болсо, ооруп аткан малда. Ал ошол басып, ошол ниет кылып басып келгенден баштап, ошол басуусу жаннаттын бейиштин мөмөлү бакчаларында болот дейт. Ошол басып келатканың бүт баскан акыбалың сен жаннаттын мөмөлү бакчаларынын арасына басып бараткан болосуң. Качан? Отурмайынча дейт. Келип анан отургандан кийин дейт. Отургандан кийин ошол мусулман бир тууган жанына ага Аллахтын рахматы жаап баштайт дейт. Жаап баштайт дейт. Жамгырдай акыбалда. Аллахтын рахматы деген бул эмне? Аллахтын дагы эң негизгиси кечирүүсү. Анын күнөөлөрү биздин билип-билбей жасаган күнөөлөрү сен көп. Жана кыямат күнү ким күнөөсү жок ошол дүйнөдөн чыкса ошол ийгилике жетет. Демек Аллахтын рахматы ошол отурганда канча отурса ошончо жаап турат. Анан айтат, эгерде күндүз эртең менен ушул зияратты кылган болсо дейт, ага 70 000 периште кеч киргенге чейин салават айтат дейт. Периштелердин салаваты бул эмне? Ошол пендеге дуа кылышат. Жана дагы деле болсо Аллахтан ошол пенде үчүн кечирим сурашат. Эгерде кечинде зыярат кылган болсо, кылып барган болсо, анда 70 000 периште таң атканга чейин ага салават айтат дейт. Демек Аллах Таала мээримдүү зат жана бүт нерсени ыймандуу пендесине пайда кылып койгон. Ошол бир көрүнүштө жөн эле барып бир оорулуу мусулман бир тууганды көрүп коюуга эгер ким бара турган болсо, жаннаттын мөмөлү бактарында басып бараткан болот. Жана отурган малда Аллахтын рахматы жайт. Жана эгер эртең менен барса, кечке чейин 70 000 периште ага эмне салават айтат. А эгерде кечинде барса, таң атканга чейин 70 000 периште ага салават айтат. Демек, бул эң чоң жетишкендик. Жана балким ушул бир зиярат менен Аллах Таала көп күнөөлөрүн кечирип, кыямат күнү ийгиликке жеткирип коёр. Аллах Таала баарыбызды күнөөлөрүбүздү кечирип, жакшы иштерди көбүрөөк жазып, кыямат күнү ийгиликке жеткендерден кылсын. Жана шайтандардын ар кандай зыяндарынан бизди сактасын. Жана сабактарыбызды ихластуу, берекелүү жана дайымдуу кылсын. Субханакаллахумма ва бихамдика ашхаду алла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Жолукканча сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.